Bulgar Kırgız Poçtası'nın ciğeri, TJL ciğeri. Kırgız Poçtası'ndan bunlar dogortsuz olgan. Бирок соода түйүнү бул жерде эч кандай макулдашуу кагаздары жок. Мындай көрүнүштөр ар бир мекени бүгүн рейдтин жүрүшүндө белгилүү болду. Анда атайын түзүлгөн комиссия тарабынан Ош шаарынын Курманжандатка көчөсүндө орун алган мыйзамсыз соода объектилерин аныкташты. Кээ биринин уруксат кагаздары таптакыр жок болсо, айрымдарынын колунда ижара тууралуу гана келишимдери бар экен. Ошол эле убакта документте жөнөкөй турак жай болуп катталып, бирок ири суммадагы каражаттарды айлантып жаткан соода объектилери да белгилүү болду. Көрсө жеке турак жай катары катталып алган соода жайлары тиешелүү салыктарды төлөшпөйт экен. Özümüz biliyor tasınlar biz soda tüyünden çapın hareket kılmayız. Naburat biz şartlar düz peşüz gerek. Birok mizamsız işte vatkan. Mamleket ke bugün günde municipal meclisi öz akşa tölüvey. Kamnalılık kızmatlar da tölüvey. Bunun kadar turakcay bağıtında işletip. Başında kamnalık çığındar tölüp. Birok bayağında soda satıkka özünün mizamlaştırmakan obyektler boyunca iş yürgüzü otağız. Орозо айы башталгандан бери бул көчөдө кечки саат 6-дан 8-ге чейин ифтар базары деп аталган ысык тамак аш, тез бузулуучу азыктарды саткан базар башталат. Шаардык санэпидем көзөмөл кызматы ифтар базарына тамак аш алып чыккан соодагерлердин тийиштүү документтери, анан да коркунучтуусу алар саткан товарларга да кепилдик жок экенин эскертишти. Анын үстүнө ачык асман алдындагы бул базар ишке кирген маалдан тарта унаалардын тыгыны күчөп каттам кыйындайт. Ал арада Курманжандатка көчөсү аэропортко кетчү трасса болгондуктан авиа каттамга шашылгандар үчүн кооптуу кырдаалдар түзүлөт. Соода кылганга токтобойт жана ал жерде ошо соодагерлердин өздөрүнүн автоунааларына коюп алгандар бар. Тыгындын бүт бары ошо мына азыркы учурда мына Орозо айында мына 8 марттан ар жагы Карасу районуна карайт. Карасу районунун территориясы, бирок ошол жерде кечке малкы ифтарлык атайын соода курулуп кетти. Саат 6-дан баштап уже ал жерде өтүш өтө кыйын болот. Соода түйүндөрүнүн арасында архитектуралык нормаларды да бузгандары арбын. Көпчүлүгү тротуарларга чыгып алган. Бирок баарынан да таң калыштуусу алардын арасында уруксат кагаздары барлары да арбын. Мыйзамсыз объекттер өтө көп. Бул жерде эми ар бир объект боюнча, мына биз көзүбүздөн көрүп чыгып атабыз, ар бир объект боюнча комиссия отурат. Биз азыр бир сыра жеринде көрүп атабыз көзүбүз менен. Андан сырткары 2-3 күн бул жерде ар бир объект боюнча биз мына камераларга тартып атабыз. Ар бир объект боюнча комиссия өзүнүн анализин жүргүзөт, чечимин чыгарат. Ошого жараша баа берилет. Бул жерде архитектурага, мамлекеттик экотех инспекциясына, муниципалдык менчик башкармалыгынын иштерине баа берилет. Уруксат ич кагаздары жок объекттер дагы бар. Ал боюнча биз эскертүү баракчаларын берип туруп, муниципалдык менчик башкармалыгына, ал эми капиталдык курулуштар болсо, мамлекеттик экотех инспекциясына өткөрүп бергенбиз. Даже андан сырткары даже ошо Ош шаардык прокуратурасына дагы маалымат берилген бул боюнча. Рейдтин жыйынтыгында 20 соода объектиси жабылып, дагы бир тобуна тиешелүү эскертмелер берилди. Аларды атайын комиссия көзөмөлгө ала турган болду. Бирок тиешелүү нормаларды бузуп иштеп жаткан бул соода жайлары кайра эртең эле ачылып албайт дегенге азырынча кепилдик жок. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.